Gün tertibinde kiyinki mesele Kırgız Respublikasının ayrım mizam aktlarına, Kırgız Respublikasının kılmış ceza kodeksine, Kırgız Respublikasının kılmış ceza prosessualdı kodeksine, Kırgız Respublikasının ceza atkaru kodeksine özgörtülördü kirgizü turalı, Kırgız Respublikasının mizam dolboru birinci okunda kırgı sunuştalat. Demilgeçi Joğur Kengiştin deputatı Ulan Bolat Bekovich Bakasov tarafından demilgelengen. Mıyzam dolboru boyunca çakırılgandar. Konukbayev Ümitkan Urgaziyevich Kırgız Respublikasının başkı prokurorun orınbasarı. Zamen oldu. Абдрахматова Тұрболат Бековна Кыргыз Республикасынын акыйкатчысы. Сөз мыйзам долбоорунун демилгечиси Улан Болот Бековичте. Саламатсыздарбы, урматтуу төрайым Чолпон Алиевна, урматтуу кесиптештер. Сиздердин карооңуздарга Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына, Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексине, Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза процессуалдык кодексине, Кыргыз Республикасынын жазык аткаруу кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзамдын долбоорун сунуштап жатам. Өзүңүздөргө белги болгондой, жаш өспүрүмдөргө жана жашы жетей элек балдарга карата зомбулук маселеси резонанс жаратууда. Балдарды коргоо үчүн педофилия жоопкерчиликтин күчөтүү, педофилия жоопкерчилигин күчөтүү зарылчылыгы турат. Негизи педофилдер өлүм жазасына татыктуу. Бирок өлкөдө өлүм жазасына Кыргыз Республикасынын конституциясында тыюу салынган. Ушуга байланыштуу Кыргыз Республикасынын конституциясына тиешелүү түзөтүүлөрдү киргизүү талап кылынмакчы. Ошондуктан бүгүнкү күндөгү тез арада чара көрүүнү талап кылган көйгөйлөрдү чечүү үчүн мен сиздерге жогоруда айтылган мыйзам долбоорун демилгөлөөнү туура көрдүм. Бул мыйзам долбоору 18 жашка чыга элек балдардын жыныстык кол тийбестигине каршы жасалган кылмыштарга каршы аракеттенүү жана жоопкерчиликти күчөтүү максатында иштелип чыкты. Хирургиялык кастрация өлкөлөрдө азыраак кездешет. Чехия бул чара колдонулган жалгыз Европа өлкөсү. Мыйзам 1966 жылы кабыл алынган. Расмий маалыматтар боюнча 2000 жылдан 2011 жылга чейин Чехияда 88 адам хирургиялык кастрация өткөн. Муну менен жаш жеткинчектерге болгон бачабаздык азайган деп айтууга болот. Көпчүлүк жерде химиялык кастрация колдонуп келери баарыбызга белгилүү. Дүйнөлүк тажрыйба көрсөткөндөй, химиялык кастрация педофилдерге каршы күрөшүүдө эң жакшы тандоо эмес. Дары дармектер ар дайым эле иштей бербейт. Андыктан жашы жетей электердин жыныстык кол тийбестигине каршы кылмыш жасаган адамдар үчүн хирургиялык кастрация колдонуу керек. Хирургиялык кастрация хирургиялык жол менен репродуктивдик органды алып салуу. Мындай операциялар жаза аткаруу системасындагы медициналык мекемелерде саламаттык сактоо органдарында өткөрүлөт. Ушуга байланыштуу азыркы сот тутумунда кылмыштардын курамын кыскартууга, демек өкүмдөрдү жеңилдетүүгө жакын экендигин эске алып, жогоруда көрсөтүлгөн жоосун үчүн жазаны 20 жылга чейин узартуу же өмүр бою эркиндигинен ажыратуу менен күчөтүү сунушталат. Мындан тышкары өкүмдү аткаруу, жаза өтөөдөн бошотуу менен медициналык мүнөздөгү мажбурлоочу чараларды колдонуу менен байланышкан маселелерди чечүү врач-психиатрдын комиссиясынын корутусунун негизинде сот тарабынан жүргүзүлөт. Мыйзам долбоорун кабыл алууда гендердик, экологиялык, экономикалык жана коррупциялык кесиптерге алып келбейт. Колдоп берип коюңуздарды суранам. Урматтуу депутаттар, суроолор барбы? Чыңгыз мырза, сизде сөз. Рахмат. Эмтилекке каршы балдарыбызга карата күндөн күнгө эле ушуга окшогон кылмыштардын саны өсүүдө. 2021 жылы, 2022 жылы мындай кылмыштар канчасы катталды, канчасы кыскарды, канчасы боюнча өкүм чыкты, ким жооп берет мага бул боюнча? Кетирерби, уруксат берсеңиздер. Башкы прокурордун орун басары Үмүткан Нургазиевна. Менде 18 жылдан бери бар. Эгер мына зордуктоо гана кылмыштын айтсак, ал кылмыштардын түрлөрү бар. Зордуктоодон мисалы үчүн 2018 жылы 52 кылмыш иши козголгон. Ал эми 19 жылы 53,
20 жылы 17, эмне зордукту кылмыш боюнча. И 21 жылы 49. И 22, 52. Зордукту боюнча. Сиздер айтып аткан педофилия боюнча ушул беренен эмне 129 ушул зордукту беренесинин жаш өспүрүмдөргө карата бөлүмүндө өзгөртүлгөн чатта ушул жерден ушул беренеде. Жаш өспүрүмдөргө карата 52 катталган, э, ошондой. Быйыл, быйыл 52, былтыр 49, 20 жылы 17. А бул кылмыш иштердин жыйынтыгы эмне болгон? Быйылкы иштерге токтолсок, мына эгерде зордуктогу 20-52 иш катталса, бир фактысы жанагы жабырлануучу менен элдешкенге байланыштуу кыскарган. Андан кийинкиси 3 кылмыш азыркы учурда токтолуп турат. Ал кылмышты жасаган адамдын аныкталбагандыгы фактысы боюнча, андан кийин сотко кеткен 34-ү өндүрүштө калган, азыркы иште 9-у тергелип жатат. Сотто бул боюнча өкүмдөр чыкканбы? Өкүмдөр чыгып атат. Бул башкы прокуратуранын өзгөчө көзөмөлүндө турат бул кылмыш иштери. Канчасы боюнча чыкканы так маалымат жок, э? Жок, андай жок. Азыр мына өзүңүздөр уктуңуздар буга чейин. Эксперттер дагы айтып атат да. Бизде аз коркунуч бар депчи. Коррупциялык схемалар боюнча. Бул жерде бул иштер боюнча экспертиза дайындалат да, туурабы? Эгер уруксат берсеңиздер, мен ушул өзгөртүүлөр боюнча кичине бир кемчиликтер боюнча айтып койсом уруксатпы? Сиздин жооп бермөөнү сразу эле кайра кайталанбастан. Ооба, туура. Сиздер белгилегендей, бул медициналык мүнөздөө мажбурлоо чаралары колдонулат, анткени жана докладчикте айтып кетпеди, педофил деп баягы психикалык жактан психикасы бузулган адамдар, эркек адамдар тарабынан гана жасалат. Анан буларга эмне медициналык мүнөздөгү мажбурлоо чаралары колдонулат. Киргизилип жаткан өзгөртүүлөрдө бул ошо медициналык мүнөздөгү чараларын өзгөчө бир түрү катары киргизилиптир да, хирургиялык кастрация түрүндө мажбурлоо дарылоо деп. Ушул беренеде негизи кандай айтсам, сиз өзүңүз да белгиледиңер, эми балдарга карата зомбулуктун баардыгыбыз ал менен күрөшүүгө ар дайым даярбыз, бирок ушул мыйзамды киргизип жатканда мунун практикада иштеп кетишине өбөлгө түзгөн ушул келечекте биз укук коргоо органдары, сотто ушул мыйзамдар иштесе абдан жакшы болот эле да. Бул жерде кичине карам каршылыктар болуп калган экен, ошолор боюнча мен айтып кетсем. Мисалы үчүн медициналык мүнөздөгү мажбурлоо чарасы деп 116 беренеге 5 пункт менен киргизип атышат да, хирургиялык кастрация түрүндө мажбурлоо дарылоо деп. Бирок бизде медициналык мүнөздөгү мажбурлоо чаралардын режимдери бар. Жанагы диспансерлик дарылоо, катуу, күчөтүлгөн деп, ал эми бул кылмыштар өзгөчө оор кылмыш болгонуна байланыштуу, коомго коркунучтугуна байланыштуу катуу гана режим белгилениши керек да. А бул жерде анын режими көрсөтүлгөн эмес. Эгер режими жок болсо, бул жанагы медициналык мекемелерде дарылан өткөндөн кийин ал режими жок, ал медициналык мекеме аны кабыл албайт дагы, айтат бизге режимин аныктап бергиле дейт. Анткени бул тармактагылар сөзсүз түрдө ар дайым баягы кайтаруу менен ошол комнатасынан чыкпай дарыланат да. Дарыланыш керек, себеби дегенде бул жерде режими көрсөтүлбөй калса, алар бош эркиндикте ошол медициналык мекеменин ичинде эле баягы эркин басып калышы мүмкүн. Биринчиден. Экинчиден, бул жерде айтып атат да, бул жерде анан дагы бир беренеге өзгөртүү киргизип атат да, карама каршы болот да, баягы эркиндигинен ажыратуу жөнүндө жазаны аткарбагандыгы үчүн жоопкерчилик көрсөтүлгөн. А бул айыпкерлергечи, бул адамдарга эч кандай эркиндигинен ажыратылган жаза белгиленбейт. Анткени алар психикалык жактан акыл эси соо эмес болгондуктан бул боюнча тергөө жүргүзүлөт дагы, сотко медициналык мүнөздүү мажбурлоо чарасын колдонуу гана жиберилет. Булар эч кандай эркиндигин ажыратылган өткөрүлбөйт. Так этер жерин айтып кыскараак жооп бериңиз. Ошондой эле булар эч кандай эркиндигин ажыратылган жазага өткөрүлбөйт, ошондуктан ал берене дагы карама каршы келип калат. Мындан сырткары бул беренеде дагы 20 жылга чейин эркиндин ажыратууну жогорулатуу жөнүндө сунушталган экен, бирок биздин ошол эле кылмыш жаза кодексинин 67 беренесине тактына жазылган, ал жерде эркиндигинен ажыратылган жаза 6 айдан 15 жылга чейин деле чектелген. Демек ал 67 статьяга карама каршы келип калып жатат. Ошол себептен эң негизги бирден бир принциптердин бири бул жарандык жана саясий укуктар жөнүндө эл аралык пактынын 7 беренесине эч ким кыйноого же ырайымсыз, адамгерчиликсиз же кадыр баркы басмаланган мамилеге же жазага болушу мүмкүн эмес деген биздин ушул эл аралык пактыга бизде 2000
94-cü yılı Jogorku Kengeş tarafından ratifikasyonlanğan eken de oşol jakta faktıda körsötülüp kalgan oşoga da karama-karşı kelet dep başka prokuratura tarafından öz-özün pozisiyabızı bildirgenbiz. Kıskaça ушул. Урматтуу Атыр Болотбековна, бүгүнкү күнү сиздерге соттордун үстүнөн, тергөөчүлөрдүн үстүнөн арыздар канчалык санда келет? Негизиле саламатсызбы. Негизи акыйкатчыга ошол укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин үстүнөн, прокуратуранын соттордун үстүнөн арыздатуулар саны эң көп санда түзөт да. Бизге жалпысынан 100%дан 40% ошол бир гана прокуратура, милиция сотко келип түшөт да. Андан кийин бүгүнкү темага байланыштуу уруксат берсеңиздер, кыскача айтсам, мына өзүңөр билесиңер, Таласта бир топ мамлекеттик муниципалдык кызматкерлер тараптан ошол эле соттун жардамчысы тарабынан бир келин 2003 жылы зорлукталган болчу. 8 жыл соттошуп жүрүп, чындыкты таппай, азыр сотту кайрылууда элесиңер, канча жылдан бери жүрөт? 2003 жылдан бери. Баарыбыз укканбыз, баарыбыз ушуга түшкөнбүз, бирок тилекке каршы адилеттүүлүккө бул келин жете алган жок, азыр да иш улантат. Билесиңер, Бишкек шаарында мынакей жакында эле иш болду. Кичинекей кызды өзү эле ошол өспүрүмдөр менен иштөө кызматкер менен башка милиция кызматкерлери зордуктоого барышкан. Алардын дагы жоопкерчилиги мынакей экинчи инстанцияда жумшартылып, коомчулукту дүрбөлөңгө салды. Кечирип коёбуз, Атыр Болотбековна. Давайте по существу. Закон боюнча. Бул жерде педофилдер боюнча сөз болуп атат. Рахмат, сиз болсо аялдарды айтып атасыз. Чопон айылына тилекке каршы мен атайын ушул зордуктоолор боюнча аялдарга, балдарга карата зордук зомбулук фактыларды балдар боюнча сөз болуп атат. Рахмат, Чопон айылына. Бардыгында тилекке каршы атайын бул кейстерди айтып атам, анткени укук коргоо органдарынын тергөөнүн жүрүшү чабал. Убагында сиз туптура айтып кеттиңиз, экспертиза дайындалбагат. Балдарга байланыштуу билебиз, баарыңыз Жогорку Кеңештин депутаттары бекитип бергенсиңер. 10 күндүк мөөнөттө психологиялык экспертиза, сот медициналык экспертиза дайындалыш керек. Бирок тилекке каршы сот медициналык экспертизасы дайындалса дайындалды, психологиялык экспертиза дайындалбайт да. Ошондуктан мен буга чейин да айтып кеткенбиз, акыйкатчы институту катары дагы биз каалайбызбы, каалабайбызбы эл аралык милдеттенмелерден чыга алганга мүмкүнчүлүк жок тилекке каршы. Бирок бул суроону ошол балдарды зордукка барган, зомбулукка барган адамдардын жоопкерчилигин жогорулатуу боюнча концепцияны колдойбуз. Бирок хирургический кастрация боюнча ыкманы тактоо керек, жакшылап изилдөө керек деген пикирде дегенде мынакей башкы прокуратурада айтып кетти. Эл аралык милдеттенмелерибиз бар. Чехияда, Польшада, ошол эле Америка Кошмо Штаттарынын кээ бир округдарында бул ыкмалар колдонулат. Бирок ага акыр аягына чейин иликтенип, канчалык деңгээлде өзүнүн пайдалуулугу бар экенин далили жакшы изилденген тема эмес. Андан сырткары дагы деле бизде соттук катачылык деген бар. Күнөөсүз адамды соттоп коюшса, бизде билесиңер, Россия Федерация. Түшүнүктүү сиздин оюңуз. Кимде бар суроо? Мен. Жамиля Кулачбековнада сөз. Чолпон алыйын мен. Тилексизби? Кечирип коюңуз. Эми бүгүнкү күнү баарыбыз көрүп турабыз, эми сот адилеттиги кандай болуп атат? Эгерде бул мыйзам ишке ашып калса, Конституцияга карама каршы келсе, мыйзам кантип иштеп калабы же иштебей калабы? Урматтуу прокуратуранын өкүлдөрү. Чыңгыз Кудоевич, мен жооп бере коеюнбу? Бул мыйзам Конституцияга карама каршы келбейт. Себеп дегенде бул кыйноо эмес, бул дарылоо. Бул ошондо кастрация ошондо дарылоо болуп калат ошондо. Жок, сиздин бул өзүңүз уруксатпы? Бул мера пресечения болуп калат, окшойт го дейм. Бул жерде ушул закон наказание же. Уруксат берсеңиздер, ошо жер жазылып турат пай, жана химиялык, гормоналдык дарыларды киргизүү менен деп атат да, киргизүү менен деп, ошол жерде өзү жазылат пай, химиялык, өзү само кастрация. Химиялык эмес бул, хирургиялык. Химиялык эмес. Гормональный дарылар деп атпай, гормональный дарыларды куюу менен деп атпай, водить организмге. Жок, сиз жакшылап окусаңыз, бул химиялык кастрация эмес, хирургиялык кастрация. Хирургический, да. Рахмат. Кийинки сөз Жамиля Кулачбековнада. Рахмат. Баяндамачынын докладында мен уккан жокмун да. И в справке об основании к закону нет информации о финансировании.
если принятие законопроекта влечет финансирование из республиканского бюджета? Ешканда бюджеттен кетпейт, себеп дегенде бул жазат коруу мекемелеринде өзүнүн органасы бар, ошол жерден кылынат. Рахмат. И аналогичный законопроект был инициирован в 2015 году. Почему он не был принят? Есть информация у вас? Жок, мен дагы маалымат. Рахмат. Так, Гүлө Ахматкулуна сөз. Рахмат, төрайым. Я, если честно, вообще сейчас, вот услышав омбудсмена, возмущена, да? Человек, который при своей должности должен защищать неукоснительно права и свободы граждан наших, да, и тем более гарантированных Конституцией, сейчас говорит о том, что данную концепцию поддерживает, я просто в шоке. Уважаемые коллеги, мы члены Конституционного комитета, мы должны четко и неукоснительно соблюдать нормы Конституции, закрепленные у нас. И только вот прошу прочитать статью 25 и статью 56, пункт 4. Просто никто не может подвергаться пыткам и другим бесчеловечным, жестоким и унижающим достоинством видам обращения или наказания. В данном случае рекомендуется кастрация как вид наказания. Я понимаю, да, никак не оправдываю насильников, никак не оправдываю тех лиц, которые совершают данные преступления, но, к сожалению, мы должны понимать еще и то, что есть наивысший закон, это Конституция, и у нас есть еще то, что мы, значит, являемся участниками, подписали международные соглашения, международный пакт, значит, по правам человека, там, где любое унижающее человеческое достоинство, да, наказание, оно просто-напросто противоречит. Понимаете, мы все-таки, я считаю, мы являемся светским государством. И вот такие вот вещи, предлагаемые моими коллегами, я уважительно отношусь к своим коллегам, но все, что противоречит Конституции, оно не должно быть вообще даже априори вноситься. Тем более и обсуждаться. И поэтому, как это так, институт омбудсмена говорит о том, что поддерживает данную концепцию. Я, честно, возмущена. И я считаю, что, исходя из принципов Конституции, мы должны отклонить данный законопроект или его снять с повестки. Это вот мое предложение. Конституция четко прописана. Педофилдер ойлонуш керек. А тагдыры сынган балдар эмне болот? Зорутталган балдар эмне болот? Алар ким ойлойт? Ушул ойлонуш керек ушуларды. К сожалению, ким кепилдик берет? Ушулар 15 жыл отуруп чыгып кайра ушундай алат деп. Эч ким кепилдик бере албайт. К сожалению, знаете, есть такое еще и, значит, против пыток. Это своего рода еще и пытки. Да, это преступление. Его никто не оправдывает. Я еще раз говорю, мы не оправдываем. Мы можем как-то ужесточить. Мы можем, может, как-то внести предложение о том, что, но кастрация, это хирургическая кастрация, которая вот вводится в предложение, да, именно предложение, которое внесено, 117 со значком 1, именно хирургическая кастрация путем хирургического вмешательства удаления репродуктивного органа. Вот. Но дело в том, что это еще и унижение достоинства человека. Все равно, как мы говорим, что никто не имеет права лишать человеческой жизни, и никто не должен подвергать его таким мукам. Я, например, мое предложение отклонить. Прошу моих коллег поддержать. Еще раз говорю, мы все-таки Конституционный комитет, и в Конституции четко прописано. Этого не должно быть. Спасибо. Дастан Арсбекович, что сөз? Рахмат. Улан Мырза, сиздин оюңуз жакшы да. Баягы жаш өспүрүмдөргө күйүп атасыз. Алардын жашоосуна мындай кайдыгер карабай, ушул мыйзамды алып чыгып атасыз да. Бирок 21-ci yılı el tandagan, el koldogon konstitutsiya kabul alındı da. Yani şu Gül Ahmat kolun turaytı 25-ci berendesin men daha bir kaytalıp keteynçi. Men mıyzamdılıktun bolgonun kalayım da. Bardık nerse. Eger de sottun aldında, mıyzamların aldında bardığımız bir dey
болсок, анда биз мыйзамды сыйлашыбыз керек да. Ошол үчүн бул 25-чи беренеде мындай жазылып калганда эл ошону кабыл алган. Биз колдогонбуз. Мисалы эмес 25-чи беренеде мындай жазылып атат да. Ар бир адам ажыратылгыс жашоо укугуна ээ. Адамдын өмүрүнө жана ден соолугуна кол салууга жол берилбейт дейт. Көрдүңүзбү? Адамдын өмүрүнө жана ден соолугуна кол салууга жол бербейт деп койгон. Адам өзү 12 мүчөсү болсо, ага эч ким кол сала албайт да. Анан өлүм жазасына да тыюу салынып калган ушул конституцияда. Азыр бул мыйзамдын мааниси менен жана кастрация деп атпайбы? Хирургический. Ошо негизинде адамдын ден соолугуна кол салынып атат да. Ошондо ушул конституцияга каршы келип калып атат. Бир, экинчиси. Терең ойлонсок, эгерде да мен колдоймун. Башкача метод менен өтсөк, мисалы, жана 15 жылда башкы прокурордун орун басары айтып кетпеди беле, ошо мыйзамдарга өзгөртүү киргизип, ушундай кылмыш жолуна баргандарды өмүр бою, же болбосо бир 50 жылга, 25 жылга анда эмесин жазасын берели. Анан кийин кээ бир адамдар бар да, психологический оорулар бар да. Ал туубасы оорулар, ошондой жолдорго барып калганда анда кандай болуп калат? Ал оору негизинде. Анан алардын баардыгы ушул сиздин мыйзамга кабыл алынбаса ошо негизинде кетип калабы? Мына ушунун баардыгын биз анализдеп, терең ойлонуп чыгышыбыз керек да. А то керек бүгүнкү күндө ооба жаш балдарга могу акыркы жылдарын айтып кетти, 52-ге жетиптир да бүгүнкү күндө. Өтө коркунучтуу жаш балдарга ушундай кол салуу оор кылмыш иштеп биз аны билебиз. Бирок ошону мыйзамдуу биз кылып берсек, биз туура көрөбүз да. Анткени бул конституция биз эл аралык нормаларга кол койгонбуз. Мына ошолорго да каршы келбеш керек да. Ошолорго ушунун негизинде эл аралык жанагы уюмдар көп нерседин Кыргызстан мамлекетин мындай укуктук жагынан материалдык жактан кыскартып коюшу да мүмкүн. Жардамдарды. Силер адам укугун тебеледиңер депчи. А сиз чын жүрөктөн күйүп айтканыңыз мен колдоймун. Бирок биз мыйзамдуу кетсек, азыр могу конституциянын могу жерине туура карама каршы келип калып атат. Эгерде сиз ушул жолду аттап өткөнгө бир жол таап берсеңиз, жок. Буга каршы келбейт. Далил бул десеңиз, колдойбуз. Чын жүрөктөн колдойбуз. А бирок мен ойлойм, аягы келип ушу менен такалып, ушул мыйзам жокко чыгып кетпесин. Ошондуктан терең ойлонуп жана мен айтып аткандай алардын жанагы жазаларын күчөтөлү. Дарылайлы, аларды ошо 25 жылга алып барып камайлы. Ошол жерден дарылансын, чыкпасын. Анан кийин экспертиза жүрсүн. Эгерде алар ошондо аяккан жок, булар ошондо оору менен дагы ооруйт десе, анда коомчулукка кошулбасын. Аларды бир жерге камаш керек. Мен ошондой ойду пикирди айткым келет да, эгерде сиз макул болсоңуз, бул мыйзамды кайра артка алып турсаңыз, биз кеңешели. Эгерде жок, добушка коюп бер десеңиз, анда эми добуш менен чечилет го, бирок мен айткан сөздөрдүн артын ойлонуп койсоңуз, ушу мыйзам боюнча кандай болорун. Рахмат. Рахмат, Дастан Асебекович. Дастан Асебекович, сиз айткандай боюнча адамдын өмүрүндө коркунуч жаратты деп, биякта коркунуч жаратпайт, жана ден соолугуна деп атасыз. Бул медициналык мажбурлоо, кыйноо эмес. Ден соолугуна эч кандай, кандай десем, талакка тийишпейт. Медициналык мажбурлоо да. Коомду биз ушулардан арылышыбыз керек ушундай метод менен. Сиз айтып атасыз 25 жыл калса өмүр бою деп. Адам ооруп чалып болсочу аны деле карабайт, 25 жыл 30 жыл карабайт. Сизден суранчу, добуш коюп берип коесуз алдында. Кудай буюрса өтсө жакшы нерсе болот, өтпөсө дагы биз өзүбүздүн аракетибизди кылган болобуз. Рахмат. Рахмат. Кийинки сөз Мекимбек Акимовичте. Рахмат Чолпон Алыевна. Негизи бул мыйзам долбоору мен ойлойм жөндөн жөн келип чыккан жок, замандын талабы болду. Себеби дегенде биздин көптөгөн мигранттар Россияга барып иштешет, бала чакаларын бул жака туугандарына, тааныштарына же бир дагы бир башка адамдарга таштап кетишет. Негизинен ошол жакта азыр катталган статистика бул мындай бир айсбергдин баш жагы гана да. Катталбаган мындай мыйзам бузуулар аябай көп. Мен Улан мырза кесиптешим сизди колдойм, бирок мына кесиптештер айткандай эле биздин конституцияда эгер туура келбесе, эгер конституцияга туура келбеген кезде дагы бул менен токтотпош керек.
Bu menen токтотпош керек. Мен сизге сунуш берем. Эгер де тура келбей калып, бүгүн мисалы өтпөй кала турган болсо, муну эң высший мера наказания бизде Кыргызстанда 20 жылда. Же болбосо ошого өзгөртүш керек. Бул мыйзамбузун токтотушубуз керек, бирок биз эми конституциядан бийик өтө албайбыз. Себеп жалпы Кыргызстандын эли колдоп берген конституция бар. Эгер де тура келбесе, тура келбей калса, ушуга өзгөртсөңүз, биз кол колдоп берсек. Анан прокуратура кызматкерлери айтып келсеңер, канчалык деңгээлде конституцияга туура келеби, келбейби, ушул мыйзамда ал бар. Рахмат. Бул жерде ал мыйзам конституцияга карама-каршы келет, анткени ал жерде так жазылат: өмүрдүн, адамдын өмүрүнө жана ден соолугуна кол салууга жол берилбейт деп көрсөтүлгөн. Анткени бул ушул талап жанагы эл аралык жарандык жана саясий укуктар жөнүндө эл аралык пактын 7-беренесинен толугу менен көчүрүлүп алынган. Жана сиз белгилеп кеткендей, эгер бул мыйзам даже кабыл алган күндө жарандар тарабынан конституциялык сотко арыз менен кайрылса, конституциялык сот бул конституциялык эмеге карама-каршы келет деп чечим чыгарып койсо, кайрадан эле өзгөртүүгө дуушар болобуз. Ага чейин эле мен ойлойм, президент кол койду. Макул, сиз значит карама-каршы келет. Мен кыскача эле айтып койсоңуз, анан акыйкатчыга суроом. Акыйкатчы, мына айтсаңыз, кайынча мамлекетте ушул метод колдонулат биздин дүйнөбүздө да, биздин планетабызда? Жана дүйнөлүк аренада кандай ушул бир опыттар бар? Сизде маалымат барбы? Ушул боюнча, конечно, сиздин прямой жоопкерчилигиңиз эмес бул. Эгер сизде акыйкатчы катары мындай бир эме болсо, маалымат болсо. Рахмат. Хирургиялык кастрация Чехияда колдонулат, Польшада мыйзамы кабыл алынган, анан Нигерияда колдонулат. Эгерде хирургический колдонулат. Ооба, бирок бул ошол эл аралык коомчулук тараптан аябай чоң сынга алынып келинет. Анан кыскача айтканда мыйзам долбоорунун концепциясын 154-155 беренеге дагы ошол педофилдердин жоопкерчилигин жогорулатуу боюнча сунуштар келтирилген. Биз ошол концепцияны колдойбуз деп айткам, урматтуу депутаттар, рахмат. Айтсаңыз, мына дүйнөлүк арендада кандай болот, эгерде азыр ушул мыйзамды кабыл алсак? Бизди кандай кабыл алышат? Акыйкатчы айтсаңыз. Рахмат. Бул мыйзам долбоору кабыл алынса, албетте адам укуктары жаатында иштеген биздин эл аралык келишимдерге карама-каршы келгенине байланыштуу эл аралык коомчулук муну сынга алат. То есть, значит, сиздин пикириңиз дагы мындай ушул мыйзам долбоорун колдойсузбу, колдобойсузбу айтсаңыз? Мыйзам долбоорунун 154-155 беренелеринде педофилдерге карата жоопкерчиликти жогорулатуу боюнча сунуштар келтирилген. Ушул жоопкерчиликти жогорулатуу боюнча сунуштарды колдойбуз албетте, бирок кастрация боюнча кайрадан иштеп чыгуу керек деген пикирдебиз. Рахмат. Болду, менин суроом. Президент менен өкмөттүн өкүлү. Рахмат. Чолпон Алыевна, урматтуу депутаттар, Кыргыз Республикасынын министр кабинетинин корутундусун негизги жагын окуп берүүгө уруксат бериңиздерден суранам. Кыскараак окуңуз. Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына, Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексине, кылмыш жаза процессуалдык кодексине, жаза аткаруу кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоорун кабыл алууну максатка ылайыксыз деп эсептейбиз. Түшүнүктүү. Суроолор барбы дагы? Суроолор жок болсо анда сунуш бар. Сунуш бар экен Чыңгыз мырзада. Урматтуу кесиптештер, эми бул мыйзамдын демилгечиси дагы каршы эмес болсо керек, бүгүн күн тартипке алып эле койбойлу ушул маселени. Кандай дештер? Жок, күн тартипке албай эле, эмки жылдырбай эле добуш коюп берип коюшпу? Өтсө өттү, өтпөсө жок да. Да. Дастан. Толкун Алиевна, анда мындай кылбайлыбы? Сунуш катары беринчи. Эгерде регламент жол берсе, азыр сиз добушка коебуз. Эгерде биз комитет колдобосо да, бирок пленардык жыйынга чыксын деп, залда каралсын деген сунуш. Дастан Арсбекович, бул мыйзам долбоорунун нееси укук тартиби, кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы комитет. Основной комитет ошолордун корутусу менен жогорку кеңештин пленардык заседаниясына чыгат.
Эми бизди конституциялык комитет бул жерде конституцияга каршы келип аткан үчүн биздин комитетке дагы жөнөтүлгөн маселе да бул. Ошон үчүн комитеттин корутундусун биз мындай прочерк менен бергенбиз, өзүңүздөр карасаңыздар корутундуга. Силердин чечимиңер кандай болсо ошондой болот. Азыр биринчи ушул мыйзамга макул деген депутаттар. Топоңду. Азыр. Урматтуу депутаттар, мыйзам долбоорун концепциясын колдоп берип койсоорбу? Экинчи окууда кийин талкуулайбыз, ошондо көрөбүз дагы. Гүл Ахматкулуна. Уважаемые коллеги, я очень коротко скажу, да, ну, мы должны понимать о том, что если вносится предложение, противоречащее Конституции, мы должны действовать только в рамках Конституции. Я не призываю выходить за пределы, я призываю вас всех, знаете, убрать эмоции в сторону. Эти преступления, они на самом деле очень тяжкие. Но есть другие ходы-выходы, понимаете? И давайте действовать в рамках Конституции. Спасибо большое. Урматтуу депутаттар, жакшы талкуу болду. Чопон алыйда менин сунушумду ошого коюңуз. Урматтуу депутаттар, ушул мыйзамга макул деген депутаттар добуш берип койсоңуздар. 3 4 биз жетебиз. Өттү анда бул мыйзам. Рахмат, колдоп бериңиздер урматтуу депутаттар. Жогорку. Ооба, экинчи окууда. Рахмат. Рахмат, Улан Болотбекович, бара берсеңиз болот.